Сиз көрүп жаткан иш илгери программасы студияда Амантур Төрөбаев, Кутман күнүңүздөр менен. Президент Садыр Жапаровдун инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгы чыкты. Анын максаты жогорку моралдык ченемдерди, каада салттарды салттуу болгон үй-бүлөлүк жана коомдук баалуулуктарды сергек жашоону өздөштүрүү болуп саналат. Айтсак, жарлыкта сөзсүз болушу керек деген принциптер турмуштук жүрүм-турумда руханий адеп ахлактык жүйөнүн материалдык кызыкчылыкка караганда артык жана коомдук жана мамлекеттик кызыкчылыктардын жеке кызыкчылыкка караганда артыкчылыгы жана аларды бири-бирине каршы койбоо көрсөтүлөт. Мына ушул жарлыкка байланыштуу иш илгери программасына педагогика илимдеринин доктору, белгилүү балдар жазуучусу профессор Сулайман Рыспаевди студиябызга чакырганбыз. Саламатсызбы, Кутман күнүңүз менен студиябызга кош келиңиз. Мынакей соңку жылдары чынында эле биздин каада салтыбыз баалуулуктарыбыз солгундап кетти десек болот. Ушул жарлыкка байланыштуу сиздин дагы жакшы китебиңиз чыгып жарык көрүптүр. Ушул жөнүндө кененирээк маалымат берсеңиз. Албетте, могу деги эле мындай заман өзгөргөндө бир топ нерселер өзгөрөт экен да. Мына андан мурда мына СССРдин жоюлушу кезиндеги замандын өзгөрүшү бул чоң нерсеге алып келди да. Баягы адеп ахлактык баалуулуктар өзгөрдү, турмуштук баалуулуктардын баары өзгөрүп кетти. Ошондо адамдын аң сезимде дагы көптөгөн өзгөрүүлөр болот экен. Албетте, баягы мурунку совет заманындагы адеп ахлак идеологиялык маселелер көп эмес беле. Ошол сезим туюмдар менен жашаган, ошол тарбия менен жашаган улуулардын аң сезиминде бир топ нерселер калды. Бирок жаш муундарда жаңы замандын идеологиясы, жаңы замандын баягы баалуулуктары тааныкталбагандыктан көп адашуулар болду да. Албетте, мына бул соңку жылдары бизде ушул адептик, ыймандык баалуулуктар табылбай, кайсы багытта балдарга билим беребиз, кайсы багытка балдарды тарбиялайбыз, деги эле багытыбыз кандай, тарбиябызды кандай жүргүзөбүз, китептерибизде кандай тарбиялар болот, мына ушул маселелер кандай идеялар болот дегендей маселелер бизди чын адаштырды да. Ошон үчүн мына бүгүнкү күндөгү ушундай олку солку абалга ошондо туш келдик да. Жаштардын албетте жигери бул ааламды, дүйнөнү, башка өлкөлөрдү, ошол башка өлкөлөрдөгү баалуулуктарды, албетте билим баалуулуктарын үйрөнүп атышат. Улуулар болсо мына саясат дагы бизди бир топ олку солку кылып ала салдырып атат. Ошол кездеги жанагы улуулардын, карыялардын жакшы элдик тарбия багытындагы баалуулуктары, деги эле улутубуздун баалуулуктары бизге керек да. Ошон үчүн баягы бизде мындай мурунку менен баягы проблема бар, отцы и дети деген, аталар жана балдар деген. Ошол балдардын жигерин, билимин жаштардын, анан элдик карыялардан калган келаткан элдик баалуулуктарды айкалыштырып, балким бир жакшы нерселерди жасашыбыз мүмкүн да. Анан мына иш илгери деп жакшы баштап атыпсыңар. Мына жаңы президенттин биринчи жарлыгы бул чындыгында рухий баалуулуктарга карата тарбиялоо бул жакшы чыгып атат да. Бул жакшы буюрса, иш илгери, ишибиз илгери болсун, душманыбыз тышкары болсун дегендей баягы ушул адеп ыйманыбызды оңдойлу деген балдан жакшы. Деги эле мына албетте экономиканы өнүктүрүшүбүз керек. Экономиканы өнүктүрүш үчүн албетте адамдын руху таза болуш керек, адеп ыйманы таза болуш керек, ахлагы таза болуш керек. Ошондо гана баалуулуктарыбызды чачпай, жоготпой, жебей, бүлдүрбөй сактайбыз. Ошондо биз өнүгөбүз. Ошондо адептүү, ыймандуу адамдар, адептүү ыймандуу улут эл болсок гана биз элибиздин байлыгын тоногой сактап, элибизди өркүндөтөбүз да. Мына ошон үчүн мына бул жакшы сөз болуп атат. Мен ушул мына кезге карата ушул бул китебимди жакында эле жарык көрдү, жаздым эле, чыгардым эле. Кыргыздын элдик баалуулуктары жана рухий түшүнүктөрү деп, нарк түшүнүктөрү. Бул өзү эл өзү нарк менен жашайт экен. Эл өзү наркы менен жашайт экен. Мамлекет болсо мыйзамдар менен башкарып жашагысы келтирет экен, мыйзамдар менен башкаруусу келет экен. А эл албетте мыйзамсыз элет, бирок негизги жазылбаган мыйзамдар менен
narkı menen, kağıdalar menen, jakşı adattar menen jaşaydı eken. Oşondogana el eldigin jogup айткан да. Мен ошол жерде бир нерселерди айта кетейин деп отам. Бизде мындай бир нерселер бар да, ушул салт, нарк, салтты бузбайлы, наркты бузбайлы, салт да бар, нарк да бар. Салтты улай эле деп, э? Салт да жок, нарк да жок нерсени жазабайлы депчи. А эмне деген нарктарыбыз бар? Эмне деген салттарыбыз бар? Албетте, бул адамдын бүткүл өмүрүн туулгандан баштап бул дүйнөгө кеткенге чейинки бүткүл расмий чоң-чоң баалыктарыбыз, салттарыбыз. Мисалы, үйлөнүү тою, э? Бешик тою, андан ары түшөө тою, сүннөт тою, куда күтүү тою, кыз узатуулар, үй тою, мааракет тойлору мына ушулар нерсенин баардыгы адамдын ар дүйнөгө кеткенде узатуу, аны аш берүү ушунун баардыгы чоң-чоң салттар. Бул салттар, бул система. Бүтүндө анын ичинде наркы да бар, каадалары да бар, адаттары да бар, ырымдары бар. Мына ушунун баардыгын түзүп турган система бул салтта. Анан кийин наркта жок, же болбосо нарктуу деп айтабыз да, бул нарктарыбыз кайсылар? Мына ушуну чечмелеп бергим келет да. Бул адамдык ариетти бекем тутуу деген бул чоң нарк. Бул адам болуп жашагандан кийин биздин эң негизги чоң баркыбыз, наркыбыз мына ушул. Адамдык ариетти бекем тутуу. Улуттук аң сезимди, улуттук ар намысты сактоо. Биз мына бүгүнкү күндө биздин эң чоң проблемабыз бул адам катары ариетибизди жазоо, анан улутубуздун ар намысын сактоо. Улуттук ар намыссыз улут сакталбайт. Ошон үчүн баардык учурда ар намысты сактоо, улуттук нарктарыбызды каада сал, үрп адаттарды сактоо, ата мекенди сүйүү, кызмат кылуу. Ата мекенди сүйүү сөз бул эл өзүнүн ата мекени менен байланышын, тамырын такыр үзөт. Эгерде тамырыбызды үзүлсөк ата мекенден, анда ата мекенибизде эмне кылат? Биздин сезимибизди эмне кылат? Эл журт алдындагы атуулдук парзыбызды сактоо. Атуулдук парзыбызды сактабасак анда эмне кылабыз? Мекендин сырларын сактоо. Ата энени сүйүү, туулган жерди таштап кетпөө. Көрдүңөрбү? Баш кийимди урматтоо, эне тилибизди сактоо деген улут эне адебин, ата салтын сактоо, анан кечиримдүүлүк, мейман достук, абийир, ар намыс деген булардын баардыгы биздин улутубузду улут катары сактап турган бул улуттун тирөөчтөрү. Бул элдик улуттук протоколдор десек болот. Мисалы, президенттин протоколу түзүлсө аны бузууга мүмкүн эмес. Ошол сыяктуу элдин, улуттун мындай тирөөч протоколдорун эч ким буза албайт. Бул жазылбаган мыйзамдар деп койсок болот, э? Жазылбаган мыйзамдар. Анан кийин эми баягы улуттун чоң-чоң каадалары бар да. Бул өзү ошол улутка тиешелүү болгон менталитет. Менталитет деген психика, менталитет бул психикалык, психологиялык адамдын жан дүйнөсүнө сыпаттамалары, же болбосо жүргөн турганыбыздын сыпаты, кылган ишибиздин сыпаты, көркү. Мисалы, карыялык каада. Көрдүңөрбү? Карыялык каададан өткөн бул адамдын сөйлөтү дагы, дөйлөтү да жок. Айтсаңыз, анан соңку мезгилде мисалы өз көз карандысыздыгы алгандан кийин ушул улуттук каада салтыбыз, баалуулуктарыбыз бир аз солгундап кетти десек болот. Муну түзөтүп оңдош үчүн эмне кылышыбыз керек? Кандай кадамдарга барышыбыз керек? Бул эми бул өтө олуттуу ойлонууга туура келет да. Биз мына ушундай нарктарыбызды, салттарыбызды окутушубуз керек. Мектептерде окутушубуз керек, класстык сааттарда, тарбиялык сааттарда окутушубуз керек. Мектептин бүтүндөй турмушу бул улуттук баалуулуктарга негизделиш керек. Улуттук баалуулуктарга негизделип турганан кийин анан жалпы адамзаттык билимдерге өтүшүбүз керек да. Бул бир мектепте. Анан мынабул коомчулукта улуулар бар, кичүүлөр бар деп айтабыз. Булар улуулардын улуулар өздөрүбүз кичүүлөргө мындай наркыбызды көрсөтүп, салтыбызды туура жасап, адаттарыбыздын туура адаттарыбызды, туура эмес адаттарыбызды таштап, ушул элге, жаштарга үлгү болуучу бир механизмдерди жасашыбыз керек. Окуу жайларда болушу керек.
Мынымда жанагындай коомдук уюмдар ушул боюнча иштеш керек. Албетте мындай китептерди элге жеткириш керек. Жайылтышыбыз керек. Маалымат жетпей жатат, э? Мисалы элге маалымат жетпейди. Мисалы мындай мисалы байбичелик каада, ата-энелик каада, кудалык каада, келиндин каадасы, жигиттин каадасы, баланын каадасы, баланын ата-энесинин ортосун алдындагы ушундай энемелер, мо жетекчилердин каадасы, жетекчилердин мына жанагы бизде мындай бир нерсе бар да. Мырзалык деген бар да. Мырзалык, манаптык деп коет баягы мурда манап деген о ошондой сөйлөтүп өлүтү келишкен, зыңкыйган, даже алтырбай чапаны желкесинен ылдыйлап калса, өзү алып оңдобогон камчысы жерге түшүп кетсе өзү алып албаган колунда тамак ичкен чынысын сунуп келинине чай куй дебеген ушундай зыңкыйган адамдарды манап деп койгон. Мындай сөйлөттү. Анан мына бул мырза жигит, бул өзүнчө каадалары бар да. Жигиттин каадасы баягы мырзалык каада, мырзалык каада жанагы мен ушундай дейм да. Мисалы Японияны Япония кылган кезегинде самурайлар, самурайлар Японияны сактаган, коргогон, ар намысын сактаган, бүтүндүн аркын салтын сактаган. Анан ошон үчүн самурай деген атка конгон. А бизде мырза, эгерде ошондой кылычсыз самурай болсо, бизде дагы кылычы жок, ушундай баягы текеберсиз, текеберленбеген мырзалар бизде элди оңдой турган ушундай нерселер. Кыздар, мисалы кыргыздар кыздарын күнчө деп айткан. Кичине чоңоюп калгандарын айча деп айткан, келиндерин айымча деген, үйдүрөктү болуп калгандарын айым деген, андан үйдөлөрүн байбиче, ак байбиче деген. Мына ушундай сөздүн өзү эле адамды оңдойт, сөздүн өзү эле жүрүм турумдун өзү эле адамды оңдойт да. Анан мына ушундай нерселер, мисалы каадалар бизде мына ушундай. Анан адаттарыбызды, биз жаман адаттарыбызды ташташыбыз керек. Анагындай баардыгы эле ачык болуп эле тойдо мисалы кайын энеси күйөө баласы менен бийлейт, кайнатасы келини менен бийлейт, же болбосо куда тоссо айланайын түнү менен күнү менен түштөндүрөт. Бул деген эмне деген сөз? Бул өзү жаман адаттарыбызды жайылтып атабыз. Мына ушундай жаман адаттарды көңүлдүн токтугун, пейилдин токтугун, мисалы тойго барганда эмне үчүн кыргыздар той деген? Тойго барсаң тоюп бар, ашка барсаң ашка барсаң ашка бар деп койгон. А тойдо эмне тоюп тоюш керек? Адамдын көзү тоюш керек, көңүлү, пейили тоюш керек. Баары учурашып нарктарын көрсөтүп көңүлү тоюш керек, пейили тоюш керек, жан дүйнөсү тоюш керек. Ошондо гана адамдын пейили тоет, анан каарып тоет албетте. Анан ушундай нерселерди биз карманышыбыз керек дейм да. Адаттар деп калдыңыз, чынында биз өзүбүздү кыргыздык кылып жатабыз, болсо кыргызбай деп дагы атап алганбыз өзүбүзчө. Ушуларды таштасак ошондо биз жакшы бир жолго түшөт деген үмүтүбүз дагы бар. Ушундан кантип мындай арылуш, мындай арыла алабыз? Мен да бир нерселерди соц тармактарга жаздым да. Биз адам ушул албетте мен да өткөндө да айттым, жаздым да, өзгөрөлү деп атабыз. Өзгөрүп атабызбы, жокпу? Өзгөрүү деген эмне? Өзгөрүү бизде Сабыр Иптаров деген жакшы досубуз бар эле, окумушту, ошол айтчу. Өзгөрүү деген бул өзүн көрүү деген сөз. Өзүңдү көрө аласыңбы? Сен кандайсың? Эмне кылып атасың? Кылганыңдын кайсынысы туура, кайсынысы туура эмес. Ошону өзүңдү көрчү биринчидечи да. Ансыандай өзүбүздү өзгөрөлү деп атабыз, бирок өзүбүздү көрө албай атабыз. Мына ошондон улам биз кайра кайра баягы мурунку катачылыктарыбызды кайталап атабыз да. Эми мен бир кызык нерсени айтайын. Мына бул соц тармакка каалгадагы жазуулар деген бир мындай алганда чыгармачылык, мындай алганда бир насааттар да, бири бирибизге бир насаат айтып турсак да жакшы да. Мен биринчи үй бүлөдөн баштагам да, үйдүн каалгасындагы жазуу баягы Расул Гамзатовдун Менин Дагестаным дегенде ушундай стиль болгон да.
bir adamdık nasihat ariyet jönünde. Дүйнөдөгү эң жылуу жай үй-бүлө ошондуктан үй-бүлөнү сүйгүлө. Үй-бүлөнү сүйбөй, үй-бүлөнү бузуп жарып, үй-бүлөнүн баалуктарын сактап атабыз. Үй-бүлөдөн үй-бүлөнүн баалуктарын сактаганда гана бизде жакшы тарбиялуу кыздар, уулдар болот дейм да. Анан эми президенттин каалгасындагы жазуу дейт. Элим сага кулдай кызмат кылайын, эмгегимден сүйүүңдү сезип турайын. Demek президент да элге кызмат кылса, эл президентти сүйүп турса, мына ошондо гана бизде ынтымак ырыск болот дейм да. Өкмөттүн каалгасында жазуу. Эл журтумдун ырыскысын жебейин, жеси жеген болсом башым менен төлөйүн. Дегенде да. Депутаттын каалгасында жазуу. Адилеттүү мыйзамдарды жазайын, жегичтердин берсин мыйзам сазайын. Анан жанагы прокурордун каалгасында жазуу. Жана мыйзам нарк деп атпайлыбы? Мыйзамдарга нарктай көңүл бөлөлү. Наркыбызды мыйзам сундуу көрөлү. Врачтын каалгасын жазуу. Гиппократка берген анты мактайын, эл журтумдун ден соолугун сактайын. Бул мындай экен да, мисалы Кытайда жер шыпырып жүргөн адамдагы эй ушул шыпырып коюунан кетейин дегенде эмес, булар мен Кытайымдын, мен мамлекетимдин ар бир жери кир болбосо экен дейт экен. Кымбат, э? Кымбат болсо экен деп. Ошол сыяктуу тазалык ишканасынын каалгасын жазуу. Алатоодой жеримди пир колдосун, ал кандай жери да кир болбосун дейт. Демек, мына ошондой кызмат кылуу. Ал эми демек, жөн эле ишти бүтүрөйүн деген эмес, элиме кызмат кылайын, эл жериме, ата мекенимди сүйөлү деген мааниде иштеш керек, э? Мектептин каалгасындагы ийгиликке билим менен жетесиң, билим менен тагдырыңды чечесиң. А бизде мектепте эмне? Барат келет, эптеп оңду үтсө, бир жака окуйт, анан дайыр жерге бирдеме кылат, анан ушундай эле заман өттү, күн өттү, жыл өттү болуп атпайбы? Ошондой болбой, мындай баягы ар ким өзүнүн колубуздагы наркыбызды сактап, баркыбызды сактап, ошондо гана биз бала болсок дагы, кыз болсок дагы, улуу болсок дагы өзүбүздүн милдетибизди, өзүбүздүн кезегинде жасай турган нерселерибизди жасап койсок, бул өлкөбүзгө чоң кызмат кылат деп ойлойм. Сулайман Газыбаевич, биздин убакыт барган сайын кыскарып баратат. Кыска суроо берсем, ушул жаштарыбызды ушул улуттук баалуулуктарга, салттарга кантип кызыктырып, тарбиялык маанидеги ушул чыгармаларды жана теледен, радиодон кантип ушуларды мындай өнүктүрө алабыз? Менин оюмда мындай да, мына ушул албетте мына жакшы указ чыкты. Ушул указды турмушка ашыруунун бир жакшы концепциясын жазсак. Жакшы концепция жазганда анын ишке ашырууну, жүзөгө ашыруунун программасы жазылат. Ошого ылайыктуу баягы мамлекет өзү каржысын бөлөт. Анан ошону теледен, радиодон, сахнадан, мектептен, бакчадан, коомчулуктан, коомдук уюмдардан ушунун баардыгынан ушул ушундай нарктуу, салттуу, жакшы адаттуу нерселерибизди чагылдырып иш чараларды өткөрүш керек. Китептерди чыгарышыбыз керек, жеткиликтүү кылып, ошолордун методикасын жеткире турган кылышыбыз керек. Сахналарда ушундай мыкты-мыкты баягы берүүлөр, тиги спектакльдерди коюшубуз керек. Мисалы, элдик мыкты жомокторду сахналаштырып берсек, балдарга өтүмдүү. Азыр балдарыбыз театр көрбөй калды. Театр көрбөгөн бала ал көркөм дүйнөсү эч качан байыбайт. Мына ушундай жанагы кыргыздын мультфильмдерин чыгаруу. Мына азыр башталып атат, ушул эми буюрса ушул уланып жакшы жанагындай мамлекеттик колдоо болсо, мамлекеттик балдар китептер болсо, мамлекет каржылаган ушул китептер чыгып балдарга жетип турса, анан жалпы эл көзү көрүп, анан тартылып турса бир жакшы нерсе болот го деген ойлор. Сизге чоң рахмат ушул кыргыздын салттары, баалуулуктары жөнүндө маек куруп бергениңизге, мишениңизге ийгиликтерди каалайбыз. Ушул чыгармаңыз дагы уланат деген үмүттөбүз. Жалпы эле элибизге ыйман берсин, ынтымак берсин, баарыбыз биригсек, жакшы ылыктарды жасасак
Buyursa memleketimiz de jakşı özgürler buluşu gerek deyip esepteyim de. Çok rahmat. Ardaktuu telegörüçülör, İş İlgeri programasında pedagogika ilimlerinin doktoru, belgülüü baldar jazuuçusu profессор Sulayman Rıspayev менен маек жүргүздүк. Ушуну менен Алатоо 24 каналынын бүгүнкү İş İlgeri программасы өз ишин жыйынтыктайт. Студияда кызматта Амантур Төрөбаев болдум. İş günüңүз ийгилик улансын. Саламатта калыңыздар.